Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Мусулман бир туугандарым, амансыздарбы? Аллахтын тынчтыгы, Аллахтын саламы болсун баарыңыздарга. Биз бүгүн Тейит айылында Ганиев Тургунбек акабызды ден соолугун сураганы келдик. Бүгүн кыскача бир видео чыгарабыз. Ден соолугун сурап, кандай врачтар эмне деди, канткенде дабаланат, канча сом кетет, ошонун баардыгы толук бир видео чыгарганга аракет кылабыз. Сиздерден ошол колдоп, канча элдерге канча бир тарашына себепчи болуңуздар, көп адамдар менен бөлүшүңүздөр, элдер көрсүн баардыгы. Кимде ким көңүлүндө канча болсо, колдон келишинче салым кошконго аракет кылсын. Ушул акабызга бир ден соолугуна бир аз себепчи болойлу. Ажырын эртең Алла Таалам соопторун берген болсун баарыбызга. Алла Таалам ырысыбызга, өмүрүбүзгө береке берген болсун. Баарыңыздардан Аллах ыраазы болсун. Ассаламу алейкум, Тургун ака. Тынчсызбы? Жата бер, жата бер, жата бер, жат, жат. Тынчсызбы, ака? Ден соолугуңуз жакшыбы, ака? Жакшы отурасызбы? Ака, Аллах ыраазы үчүн биз сизди көргөнү келдик да. Ушул сиздин ден соолугуңузду сурап коеюн деп келдик, ака. Ушул элдин атынан, ушу жамааттын атынан, өзүбүздүн бир акабызсыз, жердешибизсиз, ака. Ошо бир кандай салым кошо алабыз? Кечээ сизди больницага алып барып келдик. Азыр дагы врач эмне деп назначение берди сизге? Ушул неме жөнүндө айтып койсоңуз. Эмне оору экен? Цирроз печени кандай немеси экен? Ошо категория, ошону айтып койсоңуз. Жата бериң, жата бериң, айта бериң. Узак болбой. Гепатит. Гепатит Б да? Цирроз печень болсо, почкадагы дейби? Ошо, ака, мен колдон келишинче эми көп сүйлөбөйлү. Ошо кайрымдуу элим, сиздерден Аллах ыраазы болсун. Биз колдон келишинче ошо Тургун акабызга салым кошкондон келдик. Ошо мына азыр картаны койгонбуз кечээ сүрөттө. Азыр дагы бир картанын номерлерин коюп коебуз, телефон номерлерин коюп коебуз. Ушул жерде М банк бар. Дилшатбек Т деп чыгат. Которсоңуздар, ушу Тургун акабызга кичине салым болуп калсын. Эртең дагы бул акабыз деле сакайып калса, кимдир бирөөгө жардам берет. Бул оору бизге да келип калышы мүмкүн. Бул оору башка бирөөлөргө да келип калышы мүмкүн. Мындан жаман да болушу мүмкүн. Ошон үчүн ар бир кылган жакшылыгыбыз, ихсаныбыз, икрамыбыз эртең кыямат күнү алабыз Аллахтан сообунучу. Ошон келиңер, туугандар, азыр Тургун акага дагы кичине сөз берейин. Тургун ака, ошол сиз канткенде алдын алып жакшы болуп кетет экенсиз. Сизге врач келин түшүндүрдүбү? Эмне деп айтты? Ушу лечениени кылыш керек экен. Алдын алып лечение кылса, оору өтүшүп кетет дейт. Азыр сиз путуңуз ишип, курсагыңыз ишип атыптыр, э? Курсак жагыңыз, э? Курсак ишти. Пут эмеспи? Курсак жагы ишип атыптыр, э? Курсак ишти. Буну алдын алыш керек экен деңиз, э? Алдын ала кылса, өтүшүп кетет деп. Болду, ака. Аллах буюрса, биздин эл мына Тейит айылын эч качан бир карап турбайт. Ар дайым бир берешен элдер да, мен билем да. Ар бир ынтымакта жүргөнбүз. Өзүбүздүн акаларыбыз болосуз, ака. Кимдир бирөөнүн үкөлөрү болосуз. Эми колдон келишинче салым кошобуз, туугандар. Келиңиздер. Алла ыраазы болчу. Колдон келишинче салым кошойлу. 100 сом болобу, 50 сом болобу, 1000 сом болобу, 500 сом болобу, кызыгы жок. Канча берсеңер, эртең кыямат күнү Алла Таалам силерге берсин. 10 эселеп, 100 эселеп көбөйтүп берсин ырысыңарды. Ошо акабыздын сакайып кетишине себепчи болойлу. Ассаламу алейкум, бир туугандар. Бүгүн биз мына Тургун акага келдик элек. Ден соолугунан кабар алып, мына Сейит досум экөөбүз, Алла ыраазы болсун ушу Сейит досубуздан. Өткөндө бир неме чыгарды элек, сүрөт. Бүгүн бир жакшыраак, бир көбүрөөк бир маалымат алсын деп Тургун аканын алдыга келип, кичине бир видео кылабыз азыр, иншалла, буюрса. Документ эмелерин дагы коебуз. Анализ кагаздарын, кандай эмне чыккан, кайсы ооруду ооруп атат толугу мененчи. Анан силер которгон акчаңар баардыгы ишеничтүү түшүп атат. Аманатка кыянат кылбайбыз, кудай кааласа, Тургун аканы өзүнө берип, жакшы дабалатып, жардам беребиз акыркына чейин. Алла ыраазы болсун силерден дагы. Анан могу чет өлкөдөн которгон, основной могу Россиядан которгон акчаңар, то есть мынау Кыргызстанга которуш кыйын экен, ошого бир Өзбекстан картасын койдук, Агробанк деп. Ошого дагы салып эме кылып бересиңер. Ар бир могу картага уланган телефон номерлер баардыгы иштейт. Чалып баягы маалымат алсаңар болот. Тургун аканын мына өзүнүн дагы номерин коебуз, иншалла. Коюп, ошо өздөрүнө чалып, сурап эме кылсаңыз дагы болот. Ден соолугуңузду сурап турсаңыздар болот Тургун аканын өзүнөн дагы. Ооба. Кантип атасыздар? Кимде ким Өзбекстанда болуп калган болсо. Ооба. Анан көйгөй болуп атканы ошол Россиядан иштеген бир туугандарыбыз, көрүп аткан бир туугандарыбыз салайын десе, Кыргызстанда М Банкка түшпөй атыптыр да. Бир аз көйгөй болуп атыптыр. Ошон үчүн Өзбекстандын картасын койду досум. Ушул жерге картаны коюп коебуз ылдыйга, ошого которсоңуздар боло берет. Өзбекстанга салам дегендер, М Банкка салгандар М Банкка сала берсеңиздер болот. Баарыңыздардан Аллах ыраазы болсун. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.